Мактай алган, өлгүчө мактай алган, өмүрүн арнап туруп өлүмдөн сактай алган. Атама дуба кылдым, балам деп төрөп баккан, бешикке бөлөп баккан, бар жанын тартуу кылып атага жөлөп баккан апама дуба кылдым. Сүйүмдү беттегин деп, сагынсаң эстегин деп, санамың чекпегин деп, сатылып кетпегин деп, мекенге дуба кылдым. Ийгилик терип сунган, ишиме келип турган, исламдын нуру болуп илимин берип турган устазга дуба кылдым. Балдарды төрөп берген, күч берип жөлөп келген, түнүмдүн айы болгон, кышымдын жайы болгон жарыма дуба кылдым. Аллахым колдосун деп, ар ишин оңдосун деп, бир ишин аткарарда периштем жолдосун деп, балама дуба кылдым. Ар таңда салам деген, алкыштап барам деген, алдага бассаң болду, арткаңда калам деген коңшуга дуба кылдым. Кызматка жөнөп турган, кыйшайсаң жөлөп турган, кыйналсаң колдон алып карызың төлөп турган тууганга дуба кылдым. Турмушум көрүп турган, тапканын бөлүп турган, таштабай кыйын кезде талапка көнүп турган досторго дуба кылдым. Бар болсо алгын деген, болбосо калгын деген, бөлүнбөй колдон кармап бийикке баргын деген байкеме дуба кылдым. Эркелеп таптап турган, эл журтка мактап турган, акылын айтып мага абийирин сактап турган эжеме дуба кылдым. Улуу деп урмат кылган, унчукпай кызмат кылган, ишиме колун сунган, ийгилик жолун сунган иниме дуба кылдым. Оорусаң ыйлап турган, ойгонсоң сыйлап турган, барганда кабар алып берерин жыйнап турган карындашка дуба кылдым. Арырын жаттасын деп, арамды катпасын деп, ааламды жаратуучу Аллахты мактасын деп, акынга дуба кылдым. Эмгегин сактасын деп, эл жерин сатпасын деп, эл журтун мактасын деп, элинен качпасын деп, бийликке дуба кылдым. Карызын төлөсүн деп, кыргызга жөнөсүн деп, келгенде колдон алып кыйындар жөлөсүн деп, жардыга дуба кылдым. Баштарын сыласын деп, баарына чыдасын деп, бир Аллах насип кылса бейишке чыгасың деп, жетимге дуба кылдым. Аллахым колдосун деп, акыйкат орносун деп, ар нерсе жаралган соң Аллахты ойлосун деп, ааламга дуба кылдым. Күйүткө толуп турган, күнөөлүү болуп турган, күнөөмдү кечиргин деп, карегим солуп турган өзүмө дуба кылдым.